Вот, смотрите. Вот это я YouTube пущу, Facebook. Мана, мол, джигит, якобы, мол, өзінчелі родился, короче. Анан мені обвинение қойлады, да, мол, джигиттер, мана, мол, молар, мол, машина, наряд, наряд. Мана. Мені патрушты, тұрам? Бир доказательств жок, я мимо шел, юго, мана, я вот здесь. Мен үйге ораттым. Мен қойырбай жатам. Садыр Нұрғожаевич, мен не қылсын берек? Я. Я. Мен барам үйге, бармаймын ба? Я. Мен бұлар қойырбай, я. Қуанышбек Жумалиев, орындағанын барын мемлекетке қайтарып береді дейді Қамшыбек Ташиев. Улуттук коопсуздук мамлекети комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңештин депутаты Куанычбек Жумалиевке карата козголгон кылмыш иши боюнча комментарий берип, анын жактоочусу Бактыбек Жумашевти калп айтып жатат деп айыптады. Бул тууралуу ал Facebook социалдык тармагындагы баракчасына жазды. Адвокат Жумашев, мен депутат Жумалиевтин мүлкү жөнүндө туура эмес маалыматтарды айттым деп айтат. Мен чындыкты айткам жана мен дагы бир нерсени айтам. Жумалиев бир участокту 17 000 сомго сатып алган жана аны азыркы курс боюнча 185 миллион сомго саткан жана эч кандай салык төлөгөн эмес. Буга эмне дейсиң деди Камчыбек Ташиев. Эми ал уурдалгандардын бардыгын мамлекетке кайтарып берет. Биз аны мыйзам менен мажбурлайбыз деп жыйынтыктады Ташиев. Белгилей кетсек, депутат Куанычбек Жумалиев УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери тарабынан кармалып, соттун чечими менен 2 айга камакка алынган. Булак Кыргыз Тудей. Кремль Путин менен Жапаровдун жолуга турганын жарыялады. 24 февральда Москвада Владимир Путин менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун сүйлөшүүсү болот. Бул тууралуу Кремлдин маалымат кызматы кабарлады. Жолоушуда саяси, соода-экономикалык, маданий-гуманитардык чөйрөдө Россия-Кыргызстан кызматташтыгы тууралуу сөз болору пландалууда. Ошондой эле Евразия интеграциялык бирикмелердин алкагында өз ара кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулоо каралып жатат деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, 24-25 февраль күндөрү президент Садыр Жапаров Россияга расмий иш сапар менен барары күтүлүүдө. Бул жаңыдан кызматка киришкен өлкө башчысынын чет өлкөгө болгон алгачкы визити. Учурда Жапаров жана делегация мүчөлөрү обочолонуу режиминде иштеп жатат. Булак Спутник Эч. Бишкекте жалпыга маалымдоо каражаттарынын биринин жетекчиси кармалды. Кыргызстандагы маалымат агенттиктеринин биринин жетекчиси 84 000 сом опуз алууга шектелип кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык жергиликтүү маалымат агенттиктеринин биринин жетекчиси 22 февраль күнү колго түшкөн. Ишенимдүү маалымат булагы кармалган аял кабарлар маалымат агенттигинин жетекчиси Үмүт Муканбетова экенин билдирди. Кармалган аял арыз ээсинен Масабалында кайгыл милициясына түшүп калган видео материалды өчүрүү үчүн акча талап кылган деп айтылат маалыматта. Факты кылмыш жаза кодексинин 203 беренеси опузалап талап кылуу боюнча бирдиктүү реестрге катталды. Шектүү УКМКнын тергөө абагына киргизилип, териштирүү амалдары уланып жатат. Булак Спутник Эч. Кабарлар маалымат агенттигинин Үмүт Муканбетованын кармалышы боюнча билдирүүсү. Акыркы 2 аптада кабарлар кежи маалымат сайтына хакердик чабуул болуп, техникалык жумуштардан кийин сайт калыбына келтирилген. Мындан мурун биздин агенттикке бир нече адам байланышка чыгып, кээ бир саясатчылар тууралуу материалдарды жарыялоону талап кылышкан. Аскар Атуу Жаран кабарлар агенттигинин башчысы Үмүт Муканбетовага кайрылып, журналисттер менен жыйын уюштуруп берүүнү суранган. Ал өзүнүн кармалышы тууралуу маалымат берээрин айткан. Буга чейин МКда патрульдук милиция тарабынан Аскар Масабалында кармалган видео тараган. Ал кармалган учурда президент Садыр Жапаровго кайрылуу жасаганын көрүүгө болот. Аталган видео Оппа Кейжи маалымат сайтынын өздүк материалы болуп саналат. Ошондуктан анын кабарлар аркылуу тарашы мүмкүн эмес. Аскар Атуу Жаран буга чейин башка маалымат агенттиктерине жыйын уюштуруп берүү өтүнүчү менен кайрылган. Үмүт Муканбетова ал адам менен тааныш болгондуктан маалымат жыйын уюштурууга жардам берүүгө макул болгон. Аскар Жаннат мейманканасында жыйын өткөрүүгө кеткен чыгымга 20 000 сом берүүнү убадалаган. Биздин агенттик муну маалымат агенттигинин беделин түшүрүүгө багытталган максаты уюштуруу деп эсептейт. Маалымат булагы кабарлар кежи сайты.
Жетөгүз районунда кайра бөлүштүрүүнүн жери менчикке чыгып, эл нааразычылык акциясына чыгышты. Бул тууралуу Жетөгүз районунун Кичи Жаргылчак айылынын тургундары билдиришти. Алардын айтымында 1 гектар 70 сотук жер айыл тургуну Муратбекке өтүп кеткен. Айылда жаштар үй курууга жери жок жүрүшөт. Анан бир кишиге өтүп кеткени туура эмес. Аталган жер 2009 жылы Жаргылчак айыл өкмөтү тарабынан жеке тарапка өтүп кеткен. Бул маселени жергиликтүү бийлик чечпесе, анда жер басып алууга да даярбыз деп билдиришти алар. Наразы болгон топ бул жерде айыл тургуну мурда эсептөө палатасында иштеп жүргөн маалда чыгарып алганын айтышууда. Ал эми Муратбек жерди мыйзам чегинде алганын, документтердин бардыгы мыйзамдуу экенин билдирди. Булак Турмуш Кеч. Лейлектеги ресторанда тажик тарап кармап турган адамдарды бошотуу боюнча жолошуу өттү. Кечээ 22 февралда саат 16:40-тан 17:40 чейин Лейлек районунун Жаңынжер айыл өкмөтүнүн Борбордук арка Худжанд Канибада Муна жолунун боюнда жайгашкан ресторанда кыргыз тараптын демилгеси менен Лейлек району менен Тажикстандын Гафуров райондорунун акимдери, прокурорлору, УКМК, милиция кызматкерлеринин жана чек арачылардын жолугушуусу болуп өттү. Маалым болгондой, жолугушууда эки маселе каралды. Биринчи маселе эки өлкөнүн чек арага жакын жашаган элдеринин карым-катышы жана ынтымагын бекемдөө үчүн чогуу иш-чараларды уюштуруу. Экинчи маселе Тажикстанда кармалган кыргызстандык 9 адамга жана кыргыз тараптан кармалган тажикстандык 15 адамга карата оор чараларды көрбөстөн жөнөкөйлөтүлгөн тартипте өткөрүп берүү. Булак Турмуш Кеч. Камчыбек Ташиев Алатоо эл сыймыгы алтын медали жана төш белгиси менен сыйланды. УКМКнын председатели Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке өз ишинде ооруган абалына карабастан эң үзүрлүү эмгектенип жаткандыгына байланыштуу Кыргыз Республикасынын Алатоо мекенчил инсандары коомдук кайрымдуулук фондунун президенти, тарых жазуучусу профессор Азыкбек Оморов, экс-депутат Жылдыз Жолдошова, фонддун координаторлору Малдыбаева Салиман, Эшалиев Сарпек, Кутманов Эсенаман, Алатоо эл сыймыгы алтын медали, алтын грамотасы жана төш белгиси значогун тапшырууда. Камчыбек Ташиев кыска мезгилде тазалануу жана кылмыштуулукка каршы кыска мөөнөт мезгилинде бюджетти толтурууда болуп көрбөгөндөй республиканын бюджетине өзгөчө салым кошту. Чың бекем, ден соолукта болуңуз жана узак өмүр жашаңыз Камчыбек Ташиев деген маалымат менен белгилүү тарых жазуучусу профессор Азыкбек Оморов Facebook социалдык тармактагы баракчасына бөлүшкөн. Агырго жаңы конушундагы айлампа жолдо Subaru үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу катуу ылдамдык менен темир бетондон жасалган түркөктө сүзүп алган. Бул тууралуу кайгыл милициянын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда жол кырсыгы бүгүн 23 февралга караган түнү Акынбаев менен 40 кыз көчөсүнүн кесилишинде болгон. Анда көрүнүп тургандай автоунаа түркөктү сүзгөндө ал көлүктүн үстүнө кулаган. Ошол учурда автоунаанын ичинде айдоочу болгону же чыгып кеткенге жетишкени белгисиз. Кайгыл кызматынын маалыматкачысы Subaru үлгүсүндөгү автоуна чыгыштан батышты көздөй Акынбаев көчөсү менен бара жатканда айдоочу рульду башкара албай калып түркүктү сүзгөнүн билдирди. Автоуна айып короосуна токтотулуп, жол кырсыгынын себептери такталып жатат. Булак Спутник Эч. Айдоочусу секирип кетүүгө жетишкен. Кечээ 22 февраль күнү Ош Ноокат жолунун Зулпеев айыл аймагына кире беришти. Даярдалган бетонду алып бара жаткан цементовоз оодарылып кетти. Бул боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка караганда ал жол боюндагы үйдүн тосмосун, электр мамычасын сүзүп оодарылган. Окуя болжол менен саат 17:00 чамасында болгон. Айдоочу Зулпеев айыл өкмөтүнө кире бериштеги жаң курулуп жаткан күйүүчү май куюучу жайга даярдалган бетон алып бара жаткан. Жол ылдыйыш болгондуктан токтой турган жерге жеткенде тормозу иштебей калып, жол боюндагы үйдүн дубал тосмосун сүзүп оодарылган. Айдоочу секирип калганга үлгүргөн. Ал эми жергиликтүү тургундар бетонду кол араба менен ташып, ошол жердеги жолдун чуңкурларын толтуруп алышканын айтышты. Булак Турмуш Кеч. Небересин сөөктерип баккан Стамаконовага үй курулуп жатат. Акимчилик анын жашоосу тууралуу үн катты. Атбаш районунун Атбаш айылынын тургуну Назгүл Стамаконовага ар тараптан колдоо көрсөтүлүп келет. Бул тууралуу аймактык кабарчыга Атбаш райондук мамлекеттик администрациясынан билдиришти. Маалыматка ылайык ал учурда бир небереси менен жалгыз жашайт. Эки кыз, эки уулдун энеси. Азыркы учурда эки уулу тең абакта. Бир кызы оорудан улам каза болуп, экинчи кызы Бишкек шаарында турат.
Назгүл Стамакконова райондук эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгынын каттоосунда туруп, келген гуманитардык жардамдардан куру калбайт. Андан сырткары райондогу социалдык дүкөндөн кийим кече менен камсыздалып турат. Атбашы айылындагы соода борборлорундагы атайын ачылган текчелерден бекер азык түрүк алып турат. Учурда жашап жаткан турак жайы жараксыз абалга келип калгандыгына байланыштуу, былтыр 2020 жылы Атбашы айыл өкмөтү тарабынан шагыл топурак түшүрүлүп, эски үйүнүн жанына жаңы тамдын пайдубалы түптөлүп дубалдары тургузулган. Атбашы райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан курулуп жаткан үйүнө эшик терезелер жеткирилип берилген. Былтыр пандемияга байланыштуу курулуш иштери токтогон. Жаз алды менен курулуш иштерин кайрадан улантуу пландалууда. Ал эми небересине жүлүк пул чектелбегендигинин себеби Назгүл Стамакконова наркологиянын каттоосунда болгондугуна байланыштуу сот чечип бере албайт деп айтылат маалыматта. Буга чейин Турмуш басылмасы Назгүл Стамакконова небересин сөөктерип багып жаткандыгын жазган. Булак Турмуш кеч. Бишкектин эки тургуну ысык көлдө марихуана менен кармалды. Ысык Көл облусунда транзит операциясы жүрүп жатат деп билдирди райондук ички иштер бөлүмүнөн. Маалыматка ылайык, Ысык Көл облусунун ички иштер башкармалыгынын жана райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан Ысык Көл районунда баңгизатын марихуана ташыганы үчүн 2 адам кармалган. Алар 1994 жана 1978 жылы туулган жарандар, экөө тең Бишкек шаарынын тургундары. Факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш башталды. Булак Турмуш.